Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Насиридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн Асамидинден бир күчтүү өспүрүм чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм болду, Асамидин маалыматты берет. Бизден алыстабаңыздар, жакшылап байкаңыздар. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, өзүңүз, ака. Чекчейген өспүрүм чыгат экен бул чыгарылышта. Ооба, бир жакшы өспүрүм келди. Өспүрүм деп калдык, эми өспүрүмдүн жашынан баштабайлыбы сразу эле? Жаңасы, ака, 4 жашар. А, жаңасыйбы? Ооба. Ыштыдан асыйга өттү. Ооба. Такалары жокко мунун? Алдыда бар экен, э? 5-6 айдан бери жок, ака, туруптур тайчы. 5-6 айдан бери турганбы? Ооба, бир эки эле жем жеп эле турган, ака. Ошого жетелеп эле чыктык, ака. Бияка кайтарчы анда. Токтот, токтот, ушундай секи жакыныраак кармачы. Башка баган тартайлы. Так. Бул эми каяктан келиптир? Мингиби же азобу? Минги, ака, бул азыр аягына бир мингизип көрөбүз азыр, ака. Миндирип дагы көрсөтөбүз, э? Эми кам минги да. Азыктар таза, э? Азыктар таза. Туяктар жаман өсүптүр го. Ооба, ака, 5-6 айдан бери жасап татай. Породасы кандай болду эми мунун? Породасын точно билбейм, ака. Породасын билбейсиң точно. Белгисиз, ооба. Моюндары узун, жакшы нерсе экен өзү, э, мындай сыбагай. Бою канча чыгат эми мунун? Ака, боюн баягыдай метрге тарттым, жөн эле метрге. 73 экен, ака. 73. 73, ооба. 70 деп кое бер анда. 70ке, ооба, тартып ала берет. Породасын билбейм дедим. Жебичи кандай эми? Ака, жебичи өтө күчтүү. Бергениң жеби, адам ылгап тээп тиштебейт, э? Жок. Моюндары да узун экен. Кличканы эмне деп койдуң эми буга? Койбодум, ака, рас ушуга. Карат эле. Карабат эле. Эми бир миндирип көрсөтөбүз дедиң, бир миндирип коебузбу? Ооба, Анда. ушуну бир миндирип коелу, ооба. А, мына чабандес дагы минди, көрүп турасыздар, туугандар. Мингенде өзгөрөт экен, э, мындай керилип. Бир бастырчы эми, мындай басыгын дагы көрөлү. Ака, Бул ошондо жолуна түшкөн өзү. Жолуна түшкөнбү? Ооба. Просто Кайта. Просто көбүрөөк туруп калган да. Кам минге. Кам минге. Бул улак булак көргөнбү, көрө элекпи? Жок, улак булакка салын элек, рас. Улак көрө элек. В общем, көрө элек. Муну эми улакка тарбиялап, жакшы эме кылып алыш керек экен да дагы. Жок, аракети Кошумча. жакшы. Рас, ака. Аракеттери жакшыбы? Буяка бурчу эми, көм. Болду, болду, ушундай токтотчу. Так. Мына мингенде өзгөргөнүн өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Бир жанынан алып коеюн. Ошондо жаңы сайдып азууну аркаларга така кагыла элекпи же багууда туруп? Оно калган. алдында бир такасы калды. Бир такасы калыптыр да. Ооба, кагылган, түшкөн да. Кабактарын көрүп турасыздар. Кличка коюлбады дедиң. Жок, койбоду. Эми бул кара аттын, чым кара аттын баасын канча коесуң? Расул ака, келгенде карап эле коем. 5200. 5200 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот, ооба. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 508 менен. А, +996 508 менен 73 73 60 05. 60 05 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.